Kırgız Radyosu, Min Kıyal FM, El FM radyolarından cana Elter Malumat YouTube kanalından Facebook'ta MTRK Elter Barak Çağız'dan görüp uğalasızlar. Hurmatlu Tilek Bek İsmail Üç, Hurmatlu Darınbek Mamat Ali Üç, Algaçkı sözdü sizlerge vereli. Kıskaça rayon aymağındağı jasap jatkan cumuşlar boyunca malumat beri ötsanızdır. Salamatsız marbı, Hurmatlu Telegörüçülür, radyo varmandar. Bizim Karasoray'ın memleket administrasyonu tarafından buyrukta tümkü dezistuar uyuşturulup, azap tükünde medisine borularına ışında ile her bir aylık faktörde işleyen telefonlar uyuşturulan rayon boyunca 8 негизги постор жана 14 жерге санитарлык постор орнотулуп, тиешелүү кызматтар өз иштерин алып барууда. Азыркы күндө райондо саясий абал туруктуу. Ошондой эле район аймагында мекеме ишканаларда соода түйүндөрүндө санитарлык дезинфекциялык иштер жүргүзүлүп келүүдө. Ал үчүн атайын залалсыздандыруучу зат алынып, айлык мөлчөр таратылып берилген график негизинде көчөлөргө чачылууда. Ал үчүн атайын техникалар жана кол аппараттары иштетилүүдө. Alem Özgürçü Kırdalılar Ministri tarafından 3535 litre zalasızlandırıcı zat bölünüp, elder köp jıynağı yerlerde, banklarda, azık tutup dükkanlarında, dar kanallarda, imaratların altında, jana çoğun köçelerde barına çarçılıp jatat. Bugün günde dağı koşunca 1100 litre şu zalasızlandırıcı zat alınıp kelindi. Azır kuşurda rayonda negizgi azık tutup produksiyaların çağırıcı, Karasudan azık, şunda ile Hanifov Unzavattoru, Коттон вектору пахта майын чыгарчу ишкана жана Акрамов макрон чыгарчу секи күнү түнү иштеп элде камсыздап жатышат. Бүгүнкү күндө райондун аймагында негизинен азык-түлүк продукциянын запасы бар. Баалары өз учурунда мониторинг жүргүзүлүп жатат. Жазгы талаа иштерин үзгүлтүксүз жүргүзүү, дыйкандарга ыңгайлуу шарттарды түзүү максатында айыл чарба техникаларына керектелүүчү тетиктерин сатуучу дүкөндөр азыркы күндө açılgan yer semizkiçler jana kamsızdoo üçün yerlerde koşunça kampalar açılıp satılıdı. Jazgı talaa işlerin toluk jürgüzüü maksatında dıykandarga ar taraptan koldo körsötüü azık tuluk koopsuzluğun saktoo bagıtında işler jürgüzülöt. Ошондой эле ар бир айыл өкмөт башчыларына көчөттөрдү жерлерди сатууну уюштуруп, азыр көчмө көчө сатууну уюштуруп, айыл өкмөттөр менен сүйлөшүлүп, ал байланыш телефондору бар, мисалы үчүн ошол көчөт апаруучу байланыш телефондору Калбек Бакыт 999 08 92 97, анан Дадабаев Самат деген жигит 0775 02 12 88 557 04 14 89 ошого кайрылса көчөттөрдү ошо жерлерден апарып берет дыйкандарга. Райондун аймагында аз камсыз болгон жана жашоо шарты оор ижарада туруп квартирант күндүк киреше менен жашаган азыркы учурда кирешеси калган үй бүлөлөрдү тизмелери такталды. Бүгүнкү күндө район боюнча жардам бере ала турган 279 жеке ишкер такталды. Азыркы күндө 169 жеке ишкер контор тарабынан айыл аймактарда жардам сураган, мамлекет тарабынан бардыгы бириктирип 19967 үй бүлөгө азык түлүк жардам беришти. Райондун аймагында имамдардын демилгеси менен 900 аз камсыз болгон үй бүлөгө да азык түлүк продукциясынын жардамдар берилди азыркы күнү. Анан Кыргыз Республикасынын мамлекеттик резерв фондунан Карасу райондагы 4610 мамлекеттик жөлөк пул алуучуларга үй бүлөлөргө 230 тонна ун берилип, райондун комиссиясы түзүлүп, ар бир айыл өкмөттөрү мамлекеттик жөлөк пул алуучулардын санына карата баарына таратылып берилди. Ошондой эле районго аз камсыз болгон жардамдарга муктаж үй бүлөлөргө 110 тонна гуманитардык жардам катары күн келип түштү, азыркы учурда таратылууда. Райондун мамлекеттик администрациясынан уюштурулган жарандардын кайрылууларын кабыл алуу боюнча телефондору иштеп жатат. Ушул күнгө чейин 551 жаран кайрылган, анын ичинде 253 жаранга жардам берилди, 43 жаран кайрылуудан баш тарткан, 158 жаран кеңеш сурап чыккан, ал эми 57 жарандын кайрылуусу азыр күнү каралды. Ишеним телефондорду дагы бир жазып алсаңыздар болот. 0772 21 22 80, 0555 21 22 80, 0772 02 02 24. Анан райондо Кыргыз почтасына Карасуу районунун филиалынын тарабынан 16713 пенсиялерге суммасы 84
4.124.219 сом пенсия бүгүнкү күндө толугу менен төлөндү. Ал эми банктардан алынчу 27.152 пенсия керектелүүчү суммасы 115.911.971 сомду түзөт. Бүгүнкү күнгө 2914 пенсионерге 15.98.200 сом төлөндү. Калган пенсиянын суммасы мекемеге которулар менен тийиштүү кызматкерлер үйүмө-үй жеткирип берет. Ошону колго алганбыз. Ал эми пособие алуучулардын саны 3878 адам, суммасы 14.594.371 сом бүгүнкү күнгө толугу менен төлөнүп берилди. Райондун аймагында күч органдары тарабынан коомдук саясий кырдаал көзөмөл жүргүзүлдү, абал тынч, электр энергиясы үзгүлтүүсүз берилүүдө. Учурда азыркы учурда жардамга муктаж күндүк кирешеси менен жашаган жарандардын тизмелери такталып, Кыргыз Республикасынын эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги атайын сайттарына жайгаштырылууда. Бул жарандарга жардам берүү мындан ары да уланат. Ошондой эле залалсыздандыруу иштери жер жерде график негизинде жүргүзүлөт. Эл арасында өзгөчө абал түшүндүрүү иштери уланып, кандай көйгөй аныкталса жеринде чечүүгө колго алынып жатат, алынат. Калган бардык иштер өз нугунда жүргүзүлөт. Коопсуздуктун алдын алуу иш-чаралары күчөтүлөт. Рахмат. Давранбек Мумуталиевич, Нукат райондогу жалпы кырдаал боюнча аткарылып жаткан иш-аракеттер боюнча маалымат берип кетсеңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Нукат райондун аймагында бүгүнкү күндө социалдык абал туруктуу деп айтсак болот. Бүгүнкү күндө мына коронавирус индетинин алдын алуу, жайылып калуу боюнча иш-чаралар жүрүп жатат. Бул аракеттер менен биринчи кезекте саламатты сактоо кызматкерлери, укук коргоо кызматкерлери, өзгөчө кырдаал министрлигинин кызматкерлери иш жүргүзүп жатышат. Эң негизги мына ар бир айылда, ар бир көчөлөрдө дезинфекциялоо жумуштары жүрүп жатат. Бул өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан дагы, жергиликтүү бийлик, айыл өкмөттөр тарабынан дагы, ошондой эле санэпидемстанциянын тарабынан дагы жүргүзүлүп жатат. Анан мына азык түлүк маселесине токтолсок, бул жагдайда биз күндүгө азык түлүккө болгон бааны көзөмөлдөп монитор жүргүзүп жатабыз. Бүгүнкү күндө Нукат районунун аймагында канча азык түлүк запасы бар, канча күнгө жетет, ошондой маалыматтарды биз анализдеп күндүгө өзүбүз жыйынтык чыгарып турабыз. Бүгүнкү күндө азык түлүк район боюнча жетиштүү. Ошондой эле мына социалдык жактан корголбогон биздин жарандарыбыз боюнча дагы иш жүргүзүп жатат. Ар бир айыл өкмөт, ар бир айылда кайсыл үй бүлөдө кандай муктаждык болсо ошол багытта иш жүргүзүп жатат. Бул багытта мына мамлекет тарабынан бизге 9537 кап ун берилген. Ал ушул биз жергиликтүү бийлик менен биргеликте муктаж болгон үй бүлөлөрдү тактап бул ун таркатылып берилген. Андан сырткары жеке ишкерлер тарабынан дагы жардамдар жүргүзүп жатат. Жалпысынан мына айтып келсек 12.5 миң адамды бүгүнкү үй бүлөнү бүгүнкү күндө жардам көрсөтүлдү. Ошондой эле мына биз дыйкандарга токтолуп келсек, жазгы талаа жумуштары кызуу жүрүп жатат. Мына быйыл биз анализ кылып, дыйкандар менен сүйлөшүүлөр жүргүзүп, ошондой эле мына ушул өзүбүздүн азык түлүк коопсуздук маселесин дагы карап чыкканбыз. Бүгүн мына анализди бүтүрсөк, мына кайрак жерлер жайдоо иштери бүттү. Анын негизинде мурунку жылга салыштырмалуу мына буудай себеби эле 256 гектарга көп аткарылган. Анан дыйкандарды камсыздоо боюнча мына жер семирткичтерди мына комендатура менен биргеликте азыр ветеринардык аптекаларды ачтык. Жер семирткичтерди азыр ошол жер семирткичти саткан ишкерлерибиз муктаж дыйкандарга үйүнө чейин жеткизип берүү дагы уюштурулган. Анан мына жайытка мал айдоо дагы өзүнүн угуна коюлган. Бул жерде мына айыл өкмөттөр, жайыт комитеттери менен биргеликте ветеринария кызматкерлери биргеликте өзүнүн угунда жүрүп жатат. Анан айыл өкмөттөр тарабынан, айыл башчылар тарабынан мына жергиликтүү калкты камсыздоо боюнча дагы иш аракеттер жүрүп жатат. Мына кечээ жакында эле бир айыл өкмөтүбүздө аптека жок жерлерге мына убактылуу аптекаларды дагы ачып ошол эрге шарт түзүлүп атат.
Dıkanda kadar mına cehsem sıkıştıdan sıkıştıdan mına ülke öndörde cetküzü boyunca daha iş çağıda cürüp hiç özüm daha gayrım boyunca aylanıp tanışıp çıkamın akval turuktu dıkanda cümüşler cürüp çatar mümkün mesela. Kopsuzluk meselesi boyunca da mına bizim milise hizmetkerleri postorda gün ütün işte mına özgüçü aval rejimini daha sahtalıp çatar. Rahmat. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио кагармандар, биз маалымат борборунун WhatsApp номерине келген суроолорду алгач узаталы, андан кийин социалдык баракчага келген суроолорду беребиз. Биринчи суроо: саламатсыздарбы? Карасуу аймактык ооруканасында күчөтүлгөн тартипте иштөө тажилдетине тиешеси барларга да, жокторго деле бирдей болууда. Алар жумуштан кеч чыгып 2-3 чакырым жөө жүрүп үйлөрүнө жетишет. Автоунаа уюштуруп берсе болмок. Медиктерге жумуштан кийин дем алыш күндөрү иштегенине кошумча акы төлөнбөйт. Эч кандай жардам жок. Ушунда кырдаалда ак халаттандарга колдоо керек дейт. Азыркы күнү биз кече дагы акыркы совещание өткөн областтык комендатурада. Ошол жерде зам министри айткан, ушу жаткан больницадагы мындай казарманы системада өткөрсө жакшы болот деген сунушту берген. Ошол сунушту биз колдоп, азыр районду райондук больницаларда вторичка доход, ошолордун баардыгына өзү сунушубузду бергенбиз. Алар ошондой ошонун үстүндөн иштеп атышат. Азыр казарманы положенияда сөздөрү сүйлөшүп, өздөрү менен бир согласовать этишип, өздөрү иштеп атышат. Ал эми баягы бесодержанияга кеткен 30'a gitken bir kısmat verildi. Kısmat aksını, aylık akları top türlü verildi. Nizamayan karabalı. Rahmat. Sizlerge Nokat rayon Batken Soğuşun ardılagerlerinden soru olup, hazır karantin bolgondan beri kamda olan azık tülük kalbayı je eş yerde iştebey üyden çıkpay oltırağız. Hem aylık mötörü kayırılsak sizlerge eşkanday jardam jok dep aylık mötörün ökülder jop erip jatat. Batken Soğuşun ardılagerlerinde jardam bar mı deydi? Aylık müddet hazır az kamsız bolgon übülelerde bağıtını taktap cerden bir ötet az dağı cerden biriz. Memleket tarafından dağı bizim depozit şotko 1 milyon son maksat çıkan biz elbette batkinlik soğuştan kaçıkanlar arda gerileri dağı biz unutmayız. Bu kaçayın aprel okuyasında dağı kaçıkan cerden cerden göçötülgün. Rahmat. Урматтуу аким, мен Жакпов Алтынай Карасуу районунун Мадай өкмөтүнүн Пасылка участогунун Калбек көчөсү номер 5 үйүнүн жашоочусумун. Мен көп балалуу жесир аялмын. Карантин болоорунда алдында камдаган азык түлүгүбүз түгөнүп, бүгүнкү күндө кыйналып отурабыз. Сиздер тараптан гуманитардык жардам сурап кайрылалы дегенбиз. Бизге жардам бере аласыздарбы дейт. Сөзсүз айыл өкмөткө кайрылсаңыз же өзүңүздүн телефон номеруңузду биздин азыркы биз айткан баягы телефондоруңузга берип өзүңүздүн адрестериңизди калтырсаңыз биз сөзсүз жардам беребиз. Ал бизде азык түлүк продукциясы боюнча маселе болбойт. Рахмат. Товромек Помоталевич, пенсия боюнча, жүлүк пулдар боюнча Нокат районунда кандай иш аракеттер жүрүүдө? Айрыкча үйүнө жеткизип берүү боюнча, карточкасына которуу боюнча кээ биркилер айтып атат, тизмеге почтага барсак ал жакта жок болуп калып атат же карточкабызга түшпөй атат депчи, бул маселени кандай чечип жатасыздар? Бүгүнкү күндө Нокат районунун аймагында жалпы пенсионерлер саны 27 000. Алардын ичинен 7 000 пенсионерге кыргыз почтасы аркылуу пенсиясы берилет, калган 20 000 коммерциялык банктар аркылуу пенсиясы берип жүргөн. Социалдык фонддун чечими менен бүгүнкү күндө пенсия ушул 27 000 бардык пенсионерге азыр кыргыз почтасы аркылуу берилет турган чечим чыккан. Бүгүнкү күндө кыргыз почтасы өзү берип жүргөн 7 000 пенсионерге толугу менен пенсияларын жеткизип берген. Андан сырткары 5500 пенсионерге бүгүнкү күндө дагы жеткизип бүт кошумча. Бул маселе бүгүн жүрүп атат. Мына азыр эле мен маалымат алып келдим. Караташ, Көкбел, Төлөс айыл өкмөтүнө дагы пенсия берилип атат. Бул убактылуу гана бир аз жетишпеген себеп ушул социалдык фонд менен кыргыз почтасынын келишими негизинде ушул пенсияны таркатуу жүргүзүш үчүн кичине убакыт созулуп калды. Бул мына жакын күндөрү бүт район боюнча пенсионерлерге пенсия жеткизип берилет. Бирок кыргыз почтасынын кызматкерлери менен гана.
banka arkılı emes. Anan em sosyalık pasobiyalar boyunca aytıp ketsek, bugünkü gündö sosyalık pasobiyalar toluk menen berilip bitti. Rahmat. Tilekbek Kismayilovich, azır pensiyanı berip bittik dep aittiñiz. Biz alğan joqpuz go, munu kanday tüşünse bolot Taldık ayılından deyt. Sizlerde kanday bolup jatat? Azır Karas rayonunda rayondık filial tarafından 13.792 pensiyoner summası 68.368.000 som pensiya bugün toluk menen tölöndü. Bul poçta arkalı berilichü. Al emi bank arkalı berilichü 22.152 pensiyonerge kerektелүүчү суммасы 115.911.000 som 971 сом деп айтып кетпедимби? Бүгүнкү күндө 2914 миңге эми пенсия алуучуларга 15.998.000 сом акча каражат төлөнүп берилди. Калган пенсиялардын суммасы мекемеде которулганга байланыштуу мына тийиштүү кызматтар үйүмө-үйүмө жетип таратышат. Бул бир жуманын ичинде таратылып бүтүш керек. Себеби Бишкектен баягы эмесин которуп берип атпайбы, акчасын почтага которуп берип, почта аркылуу таратылат ар бир жаранга. Рахмат. Тарымбек Муматалиевич, азыр айттыңыздай, түрүн чарбалар боюнча жетиштүү көчөттөр бар деп. Негизинен үкөк үрөн чарбасына чалсак иштебейт деп айтышты. Көчөттөрдү, үрөндөрдү кайсыл жерден ала алабыз дейт. Нүкөк чарбасы бул үрөн, картошка гана үрөн ал жактан алынат. Анан кайсы көчөт керек болсо бизди мына айыл чарба департаментинен кайрылса болот, же болсо биздин телефонубузга байланышса биз кандай көчөт болсо, кандай үрөн болсо таап беребиз. Нүкөк кооператив бул картошканын гана үрөнүн берет. Рахмат. Айбек Маткеримов дейт, Тилек Исмайлович, биз сыра өндүрүүчү ири компаниянын бири болобуз дейт. 18 апрель күнү Төлөкөн айылына кире беришке койгон посттон айыл өкмөтүнүн башчысынын орун басары деп өзүн тааныштырган жаран биздин унааны пропускубуз бар экенине карабай өткөзбөй койду. Алдын себеби катары алкоголдук ичимдиктердин сатылуусуна каршы чечим чыккан деп түшүндүрдү. Ал буйрук жокко чыккан, айтсак да өткөзгөн жок. Бул кандай аракет болуп калат дейт. Биринчиден посто айыл өкмөтүнүн орун басары турбайт. Ал жерде посттордо укук коргогондор турат. Анан ушул маселе боюнча азыр буйрук биринчи чыккан кийин атмен болгон. Азыр күндүзү гана, түндүсү бардык магазиндер ошо барып спирттик ичимдик сатуучу дүкөндөр бардыгы жабылат. Рахмат. Нукатта коронавирус илдетин жугузуп алган канча жаран калды? Буга чейин 59 жаранды айыктырып чыгардык деп маалымат беришти эле дейт. Бүгүнкү буну сууну саламат сактоо кызматкерлерине бериш келсе жакшы болот эле. Мен эми общий маалымат айтып койсом, бүгүнкү күндө положительный деген результат менен 110 жаран катталган. Анан эми именно ошол оору менен ооруп айыгып чыгып кеткени 17. Рахмат. Обсервация да сиздерде бүгүнкү күндө орундар жетиштүү, дагы кошумча орундар даярдалган да. Нукат району боюнча алдын ала эле 10 обсервация даярдалган эле. Бул 700 адамга ылайыкташтырылган обсервациялар. Бүгүнкү күндө обсервациялар бошолуп атышат. Мына азыр эле бүгүн дагы 67 жараныбыз чыгат обсервациядан. Ошону кошкондо жалпы обсервациядан чыккан жарандар саны 221 адам чыгат. Анын азда өзүбүздүн азы обсервациябыз бар, даяр, кайсы мезгил болсо биз даярбыз, обсервацияга жатабыз. Рахмат. Карасуу районунда бул аракеттер кандай жүрүп жатат? Эгерде жарандардын обсерваторияга жаткыруу зарылчылыгы чыккан болсо, райондун аймагында ооруканаларда биздин ооруканада инфекционный бөлүм бар. Ал жерде 45 орунду бош орун, анан стант айында неврология бөлүмүндө 50 орун даяр. Жалпысы 95 орунду биз алдын алып уюштурганбыз. Турат. Биз айылдардан шаарга түшө албай, базарларга бара албай кыйналдык. Көчмө базарларды уюштурса болобу райондордо? Жер жерлерди кыдырып дүкөндөр болгону менен баалары өтө кымбат болуп жатат. Мисалы жашылчаларды сатып ала албай жатабыз. Ушул маселени кандай уюштуруп жатасыздар дейт. Мына азыркы күндө мына элдерди азык түлүк процессине үзгүлтүксүз камсыздоо боюнча бааларды көзөмөлдө максаттуу райондук мониторингтин буйругуна таянып түзүлүп, бул район боюнча 4 азык түлүк компалары түзүлүп, аларга
жетекчилер, жоопту жетекчилер бекитилген. Ошондой эле кампалардын ар бир айыл өкмөттөрү уюштуруп, ар бир 2 айылга бирден кампа уюштурулган. Кандай азык-түлүк продукциясы керек болсо, ошол айыл өкмөттөргө, ошол жерде бөлүнгөн жетекчилерге кайрылса, биз кандай бул кандай азык-түлүк товар болбосун, жеткирип берүүгө биз даярбыз. Рахмат. Нокат районунда кандай жүрүп жатат? Бизде дагы ар бир айыл өкмөттө бул маселе уюштурулган, ар бир айыл өкмөттүн атайын пропуск менен камсыз болгон өздөрүнүн дагы азык-түлүк процессин ташууга транспорттор дагы бар. Андан мындан сырткары жергиликтүү активисттер менен биргеликте, жергиликтүү бийлик биргеликте уюштурулган мына активисттер өздөрү дүн баада продуктыларды алып келип, ошол жерде ошол эле баада сатууну дагы уюштурушкан. Бул жөн боюнча эч маселе жок. Ар бир айыл өкмөт өзүн камсыздап атат. Рахмат. Саламатсызбы? Мен буга чейин Ош шаарындагы кафелердин биринде официантка болуп иштечүмүн. Азыр кырдаалга байланыштуу бир айдан бери үйдө эле отурам. Апам экөөбүз жашайбыз. Апам пенсия албайт. Акыркы күндөрү тамак аш жагынан кыйналып жатабыз. Иштейин десем карантинге байланыштуу ишибиз жабык. Дүкөндөрдөн да өтө көп карыз болуп кеттик. Учурда 30 адыр айыл аймагында жашайбыз. Айыл өкмөткө 2-3 ирет бардык, жардам жок деп жатышат. Сиздерден жардам сурайм. Тилек Исмаилович дейт. Жардам беребиз. Бүгүн жардам берилет. Рахмат. Негизинен экөөңүздөргө тең дагы бир окшош эле суроо. Аймактарда залалсыздандыруу иш аракеттери кандай жүрүп жатат? Айрыкча очокторунда көп мындай контакт катталган аймактарда бул багытта эмне иш аракеттер жүрүп жатат? Азыр биз баягы райондогу биринчи маалыматта биз айтып кеттик эле залалсыздандыруу боюнча. Бул азыр МЧС аркылуу бардык райондор, бар айыл өкмөттөрдө байма-бай жүргүзүлгөн дезинфекция иштери жүргүзүлүп атат. Баягы эл чогуу болгон жерлерге, банктарда, баягындай чоң дүкөндөрдүн алдыларында, чоң көчөлөрдө, баягы ачык чыккан жерлерде күнүгө эртең менен бир, кечинде бир дезинфекция иштери жүргүзүлүп атат. Бул погодага карап туруп, эгерде жамгыр жааган болсо туруп турушат. Погода жакшы болгон күнү күн чыккан күндөрү ошол иштер улам атат, тынбай эле байма-бай эле болуп атат. Нокат районунда. Нокат районунда дагы өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен жергиликтүү бийлик күнүгө дезинфекциялоо жумуштары жүрүп жатат. Мындан сырткары мына жергиликтүү бийлик тарабынан ушул дезинфекциялоочу мына ушул хлорлорду даже немеге ар бир үйгө дагы такап берген, үйдүн ичинде дагы жарандар өздөрү ушундай дезинфекция жумуштарын жүргүзүштү. Бул катуу көзөмөлдө өзгөчө кырдаалдар министри тарабынан да мына саламат сактоо кызматкерлери тарабынан да катуу көзөмөлдө жүрүп жатат бул дезинфекция иштер. Рахмат. Кара суу районунун Төлөкөн айылындагы дүкөндөр саат 19:00 эле жабылып калып жатат. Биз айрыкча талаа иштеринен же мал карап келгенден кийин азык түлүк ала албай кыйналып жатабыз. Анын себебин сурасак, айыл өкмөттүн кызматкерлери саат 7:00 жапкыла деп талап кылып жатыптыр. Же шаарга түшө албасак, же айылды ала албай жатабыз. Ушул жагын карап койсоңуздар дейт. Макул, биз карап коебуз. Азыркы күнү мына коменданттын убактысы 2 саатка жылдырган, билесиздер. Ошол боюнча саат 8-8:30 чейин иштесе болот. Биз аны контролго алып силерге жолун беребиз. Рахмат. Кийинки суроо. 2020-жылдын 18-апрель күнү Кара суу районуна караштуу 30 адыр айылынын айрым жашоочулары пенсия жөлөкпүл убагында ала албай жаткандыгын, азык түлүк жактан кыйналып айыл өкмөткө кайрылса да тийиштүү жардам берилбей жаткандыгы туурасында жана да бир топ социалдык маселелерди көтөрүшүп мамлекет башчысына кайрылуу жасашкан. Бул туурасында кабарыңыз барбы? Бул маселе боюнча азыркы учурда сиз тараптан эмне жумуштар аткарылып жатат дейт. Бул кечээ күнкү чыккан видео обращение болгон. Бүгүн эртең менен эле барып атайын мези ведомственный комиссия дагы барып теңшерди, теңшерип атат. Биздин администрация тараптан дагы барып башкарма иштерин жүрүп көрүп келди. Ошол арызгандардын ар биринин үйүндө азык түлүк продуктылары бар экен. Алардын жообу бир гана айыл өкмөт келип бизден кабар алган жок дейт. Ошо айыл өкмөт өзү кабар алып ошол азык түлүктөрдү толук таратып берген экен. Азыр комиссия теңшерип атат, жыйынтыгы чыкканда биз кошумча маалымат беребиз. Рахмат.
жыйынтыктоочу суроо болсун. Бул эми коронавируска алдын алуу чаралары, элге жардам көрсөтүү, аз камсыз болгон үй-бүлөлөрдү азык-түлүк жагынан камсыздоо маселелери боюнча көп маалыматтарды берип кеттиңиздер. Жыйынтыктоочу сөз катары дагы, суроо катары дагы жазгы талаа жумуштары, жаан чачынга байланыштуу арык каналдардын тазалануусу ушул багыттарда кенен токтолуп кетсеңиздер, андан кийин жыйынтыктайлы. Азыркы күнү мынал жазгы талаа жумуштары өзүнүн угунда жүрүп атат. Мынал дыйканчылыктар өзүнүн угунда жүрүп атат. Азыркы күнү бардык пахта, жүгөрү, кара эгиндердин бардыгы эгилип, дыйкандар иштеп атышат, бардыгы жакшы кетет. Азыр бүгүн 98% аткарылып калды жазгы жумуштар. Рахмат. Дыйкандар боюнча айтып кетсек, жазгы талаа жумуштары мына бүтүп калды. Ал эми мына эртеңкиге мына ошо эң негизги болгон бизди суу менен камсыз кылуу, арыктарды тазалоо боюнча дагы мына бизде суу камсыз кылуу боюнча департамент тарабынан дагы катуу иштер жүрүп жатат. Азыр мына өзүм дагы таанышып келдим. Бизде негизги суу менен камсыздоочу болгон мына Сапарбаев, Сапарбаев эки каналдарын дагы тазалоо иштери кызуу жүрүп жатат. Андан сырткары мына жергиликтүү бийлик тарабынан, айыл өкмөттөрү тарабынан дагы өздөрү мына элдердин үлүштөрүнө кеткен арыктарды тазалоо көбүнчө мына бүгүнкү күндө кырдаалга байланыштуу техникаларды колдонуп арыктар тазаланып атат. Биз мен ойлойм мына ушул дыйкандарга колдон келишинче жардам беребиз. Кандай гана маселе болбосун, техника маселеси болобу, жер сервистер маселеси болобу, бар жок азыр өзүнүн угунда иштеп жатат. Рахмат сиздерге. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио каармандар, мен 19 апрелге карата жалпы Ош облусунун аймагындагы жана өзгөчө абал киргизилген аймактардагы мыйзам бузуулар боюнча маалымат менен сиздерди тааныштырып кетейин. 18 апрель саат 21:00 19 апрелдин саат 6:00 чейин Ош шаарында 8 атуул, Ош облусунун Кара Суу районунда 3 атуул, Ноокат районунда 1, жалпы Ош облусу боюнча 12 атуул коменданттык сааттын эрежелерин бузгандыгы үчүн кармалган. Анын ичинен 1 аял киши Ош шаарынан, Ноокат району боюнча 1 чет өлкөлүк жаран кармалды, жашы жете электер жок. Коменданттык сааттын эрежелерин бузган атуулдарга Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндө кодексинин 82-1 беренесинин негизинде 5 атуулга протокол толтурулуп айып пул салынды. Ал эми 4 атуулга Кыргыз Республикасынын Жогорку кодексинин 119-1 статьясынын негизинде кылмыш жоопкерчилиги капталып, текшерүү иштери жүргүзүлүүдө жана 3 атуулга эскертүү берилди. Алардын арасынан 4 атуулга Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндө кодексинин 128-беренесинин 1-бөлүмүнүн мас абалында автоунаа башкаруу негизинде 17 500 сом айып пул салынып, автоунаасы айып короого киргизилген. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүнкү онлайн брифингди жыйынтыктайбыз. Биздин онлайн брифингди сиздер күн сайын Элтер мамлекеттик теле радио компаниясы, коомдук 1 канал, Ала Тоо 24, Пирамида, Оштук, Ынтымактуу жана облустук телеканалдардан, ошондой эле 1 радио, Кыргыз радиосу, Минкеал FM, LFM радиолорунан жана Элтер маалымат YouTube каналынан, Facebook-тагы МТРК Элтер баракчабыздан көрүп угуп бара аласыздар. Бүгүнкү биздин онлайн брифингдин коноктору Кара Суу районунун акими Тилекбек Исмаилович Матраимов, Ноокат районунун акими Маматалиев Дарынбек Маматалиевичтер болду. Ал эми мен сиздер менен коштошом, кайрадан амандашканча саламатта туруңуздар.